Кыргыз медицинасы оор жоготууга учурады. 78 жаш курагында Кыргызстандагы микрохирургия жана пластикалык хирургиянын негиздөөчүсү, эл аралык жогорку медицина мектебинин профессору, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери Осмонбек Насранбеков көз жумду. Маркум менен коштошуу зыйнаты бүгүн өзү жашаган айылында өттү. Осмонбек Насранбеков 1946-жылы Чаек айылында туулган. 1965-жылы Кыргыз мамлекеттик медициналык институтуна тапшырып, 71-жылы аяктаган. Эмгек жолун Жумгалда хирург болуп иштеп баштап, кийин Иса Ахунбаев атындагы клиникада уланткан. 1984-жылы Кыргызстанда алгачкы жолу үзүлгөн колду тиккен врачтардын катарында болгон. Эми Осмонбек байкебиз туулганга туу болгон киши болчу. Өтө шайыр, жөнөкөй адамгерчиликтүү эле. Өмүр бою ушу врачтык кесибин аркалап, врачтык антынан жазган жок. Балдарга, ага туугандарга баардыгыбыз бирдеке болсо ушу Осмон байкебизге чуркап турчубуз. Абдан жөнөкөй, адамгерчиликтүү адам эле. Эч бир мындай бирөөгө деген жардамын аячу эмес. Түн болобу, күн болобу, ооруп калабызбы, эмне болобуз, чуркап турчу. Айылдан барып кабар алчу. Баарыбыз ушу байкенин тегерегинде айланып турар элек.